Достор, кандайсыздар? Дагы бир сайтка катталдым. Бул сайт эч кандай бонус бербейт. Биз өзүбүз 11 доллар салып алдык, вип 1 алдык. Акча салыш үчүн бул жерди басып, мынакей, бул жерди басып, бул жерден копировать этип алабыз. Анан ушул жака, ушул адреске 11 доллар которуп алабыз. Анан түшкөндөн кийин мынантип бизге вип ачылат. Ушул жерге кирип, бүгүнкү заданияны аткарабыз. Аткардык. Эми акчаны чыгарып көрөлү. 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштесек болот экен. Мына, достор, 3 доллар 60 цент деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр финансы деген бөлүмүнө кирип көрсөк болот. 11 доллар салынган турат. Мынакей, бул жерде 14төн 38 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент чыгарганбыз. Биздин балансыбызга дагы 3 доллар 60 цент келип түштү. 321 сом болот экен. 14төн 38 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыкты акча. Ошо, достор, бул жерде эми вип алып иштейт экенбиз. Эч кандай бонус бербейт. Вип 1 тарифин 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштейт экенбиз. Вип 2 тарифинде 128 доллар салып, күнүнө 99 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми вип 3 тарифинде 368 доллар салып, күнүнө 299 доллар иштейт экенбиз. Вип 4 тарифинде 688 доллар салып, күнүнө 518 доллар иштейт экенбиз. Вип 5 тарифинде 988 доллар салып, күнүнө 798 доллар иштейт экенбиз. Калган вип тарифтер боюнча дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз вип 1 тарифин алдык. 11 доллар салып, бүгүн 3 доллар 60 цент иштеп алдык. Мындай айтканда, күнүнө 3 доллар 60 центтен иштеп турат экенбиз. Достор, өзүңүздөр карап көрүп чыгыңыздар. Аябай чоң процент менен төлөйт, ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Могу тиам деген бөлүмүнө кирип, реферал чакырсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ошондой, достор. Реферал команда түзүп, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң проценттер менен төлөйт, ошондуктан риск дагы чоң. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууңуздарды сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Мен дагы 11 доллар салып, 3 доллар 60 центин бүгүн чыгарып алдым. Эч кандай комиссия албайт экен. Толугу менен менин кошелегума, Trust Wallet кошелекке түшүп келди акча, бир мүнөттүн ичинде төлөдү. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.